Кыргызстанда Азия кино жумалыгы башталды. Буга байланыштуу Кыргызстанга Суар Синьцзянь телерадио станциясынын өкүлдөрү келишти. Алар КТРК менен биргеликте Азия телекөрсөтүүсү жана кино жумалыгын өткөрүшмөкчү. Ошондой эле буга чейинки маданий гуманитардык кызматташтыкты улантуу максатында КТРК менен Синьцзянь телерадио станциясы жаңы келишимдерди кабыл алды. Аталган келишимдер эки өлкө ортосундагы дипломатиялык кызматташтык, саясий, экономикалык, маданий байланышка көпүрө болот. Кытай-Кыргыз медиа байланышындагы алака боюнча Сүйүнай Тагаева айтып берет. Жүнгөгө сапар көрсөтүүсү алгач Кытай терезеси деген аталыш менен КТРдин эфиринен биринчи жолу чыккан. Андан бери 15 жылдын жүзү болду. Бул көрсөтүү Кытай элинин турмушу, чарбачылыгы, экономикасы жана маданиятын чагылдырат. Ошондон бери 15 жылдан бери бул Кытай мамлекетинин өсүп өнүгүшү, социалдык экономикалык алабалы, биздин маданий алакаларыбыз ушул жүнгөгө назар көрсөтүүсү менен Кытай терезеси уктуруусу чагылдырып келди. Мына азыр дагы ушу кызматташыбыз кайрадан жанданып уланып аткандыгы абдан кубандырат. Анткени Кытай эл республикасы биздин өнөктөш стратегиялык жактан биздин коңшу мамлекетибиз. Биз ушул эки мамлекеттин кызматташуусун арттырышына бул телерадионун көмөгү өтө чоң деп ойлойм. Анткени ушул кызматташуу аркылуу биз мамлекеттердин ортосунда көпүрө болуп беребиз. Мына ушул КТРК менен Суардагы Синьцзянь телекомпаниясынын ортосундагы алгачкы макулдашуу келишиминин негизинде кыргыз телевидениеси менен радиосунан Кытай терезеси көрсөтүүсү 2004-жылы бериле баштаган. Көп жылдык кызматташтыктын негизинде мындан аркы маданий гуманитардык достукту бекемдөө максатында иш аракеттерди улантуу үчүн эки өлкө ортосундагы теле берүүлөрдүн ортосундагы келишимдер улантылды. Биз коомдук телерадио корпорациясы менен 15 жылдан бери кызматташып келебиз. Бүгүнкү иш-чара биргелешкен меморандум десе болот. Эми биз келечекте өз ара кеңешип маалымат алмашабыз. Бул келишимдин бирден бир негизги максаты дагы ошол. Жаңы келишимде жүнгө берүүлөрдүн программаларынын коомдук теледен кетип жаткан убактылары кеңейтилет. Ал эми негизги багыты экономика, саясат, маданият көрсөтүүлөрүн кеңейтип элге тааныштыруу. Ал эми коомдук телерадио берүү корпорациясынын жетекчисинин айтымында аталган берүү үйрөнүп тажрыйба алуу үчүн жакшы табылга дейт. Ошол эле кезде ата мекендик медиа продукциялар Кытай жүнгө телестанциясынан чыгышына толук мүмкүнчүлүк бар. Жаңы мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат деп айтсам болот. Бул жалпы эле коомдук телерадио корпорациясынын арткан эмес, жалпы биздин Кыргызстанда иштеп жаткан телемекемелер аркылуу дагы мүмкүнчүлүктү түзүп, ушул жакта сапаттуу контенттер түзүлсө, ушул шарт менен биз ал тарапка дагы чыгып сунуш кылып, ошол эле контент алмашуу, ошол эле биздин адистерибиз мисалы жаңы билимге, жаңы ыкмаларга үйрөнүүгө зарыл. Биздин кытайлык ошо партнерлорубузда андай мүмкүнчүлүктөр бар. Медиа эксперттердин баамында эки өлкө ортосундагы алаканы бекемдеп келе жаткан бул көрсөтүүнүн биз үчүн пайдалуу жагы көбүрөөк. Кытай элинин экономикасы, туризми жана маданияты кыргыз элинин жашоосуна оң таасирин тийгизип, пайдасын берет дешет. Ал эми жүнгөгө сапар көрсөтүүсү учурда КТРКнын эки каналынан жана радиосунан берилип келет. Сүйүнай Тагаева, Бакыт Маматсаев, Пирамида.